Кандай, жакшысыздарбы? Кандай, жакшысыздарбы? Кандай, рахмат, жакшысызбы? Байрамыңыз менен. Рахмат. Майрамыңыздар менен. Кандай, жакшысыздарбы? Маанай кандай? Жакшыбы? Айткан убакта бүттүк. Рахмат, аке, рахмат. Жакшы. Ассаламу алейкум. Кандай, уулум, жакшысыздарбы? Кандай, жакшысыздарбы? Кандай, ыраазысызбы? Ыраазысыздарбы? Кандай, жакшы, жүрүңүздөр. Отургула, элди чакыр. Отуруңуздар, отуруңуздар. Кандай көңүлдүү дейсиң да, унуткарып коюшат. Алар барда, дүйнө барда, дүйнө барда көңүлдүү. Сен сол көздөрдө садамыштуу чиримди Жараткан өзү колдосун, жол жүрөк тилимди. Айдай сулуу сурганжан, ашыктыгым урбаган, жүгүнүмдү жаралап, жүрөгүмдү тырмалап. Ай, сыргажан, сыргажан, анча мазе кылбажан. Ай, сыргажан, сыргажан, анча мазе кылбажан. Бир кол чаап коюш керек менин бийчилериме, ая. Биздин урматтуу шаардыктар, урматтуу бир туугандарым, мына азыр видеодон көрүп кеттиңиздер. Мындан толук бир ай 7 күн болду. 19-октябрда мен 19-октябрь күнү эртең менен саат 6:30да ушул жерден өтүп кеткенмин. Ошондо пожар жок болчу. Мен тетиги Кара Сууга жеткенде уже балдар чалышты да, уже пожар башталды депчи. Урматтуу бир туугандар, урматтуу шаардыктар, мына бүгүн, кудай кааласа, той, баары артта калды. Жана кыргызда жакшы жөрөлгө бар го, өрт чыкса байыйт деп. Кудай кааласа, эми байыйсыңар. Ошол пожар күнү абдан маанайыңар түшүп, могу жерде ыйлап, канча деген биздин жаш балдар ыйлап жүрдү, карындаштарыбыз, эжекелерибиз, бир туугандарыбыз ыйлап жүрдү. Мен ошондо келип айттым элем, бир аз сабыр кылып тургула, кудай буюрса, баары жакшы болот депчи. Мынакей, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин жеке көзөмөлү менен, ошол кишинин тапшырмасы менен, мынакей, коюлган тапшырма толук бойдон аткарылды. Урматтуу шаарым тургундары, ушу сиздердин домуңуздарга президентибиздин, урматтуу президентибиздин атынан эки жаңы лифт, андан кийин могул жерде ошол күйүп кеткен квартираларга, алты квартира такыр жараксыз болуп калган болчу, ошо алты квартирага бирден холодильник, бирден кир жуугуч машина белек. Анда дагы бир жолу жаңы конушуңуздар менен, орустар айтат го, с новосельем деп, новосельем. Үй той бүгүн, кудай кааласа, шаңдуураак отургула. Кудай кааласа, эми ушундай эме эч качан жаман жөрөлгө болбосун. Жаңы конушуңуздар кут болсун. Ушул жерде эми эч качан жаманчылык болбосун, тойлор болсун, балдарды үйлөйлү, кыздарды чыгаралы, тойго келели. Көптү көрүп, мэрдеке. Тим эле койбойт белең. Бисмиллахиррахманиррахим. Ар дайым жакшылыктар боло берсин, келиңиздер, кол чаап турабыз. Ак калпагыңыз башыңыздан Ден түшпөсүн. соолугуңуз дейбиз. Дайым сарпай кийип, жашарып жүрө бериң. Так, кайсы этажда, Эмил? Эмил. Канчанчы этажга чыгасың? Я, буякта полностью бир ай 7 күндө бүтүрдүк толук. Толук мына бүтүрдүк, кудай кааласа. Эми анча мынча иштери калды, алар өздөрү. Негизинде бүтүрүп коюптур. Эң негизги жакшы. Ооба, негизи буяк жок болчу, совсем күйгөн болчу да. Совсем күйгөн болчу. Анча мынча жумуштары калды. Ооба, эмелер. Мыналар неме болуп калды. Люстралар. Обоюн алып келип үч кайта жабыштырдык эле, могу кичине кургабай чыгып кеткени менен хозяиндер өзү жабыштырып. Анычы өздөрү. Могу люгун кадагыла, ай, мел. Я. Ооба. Мынакей, кудай кааласа, жакшы болуптур. Сонун. Газдар дагы коюлду, немеси. Нарушкасынан эртең экинде кийип койсун. Ооба. Так, кайсы жагында? А мына кандайсыңар, Жаслан? Кандайсыз, жакшысызбы? Мына, кудай кааласа, сонун болуп калды, буюрса. Бул жерде совсем күйүп кеткен болчу, э? Бул жакчы? Бүттү толук? А, өздөрү буюмдар, а? Ну, все, хорошо. Ооба. Жок, ну, остыйдык, рахмат жан. Рахмат сизге, чоң рахмат, ыраазыбыз. Ушундай ийгиликтүү иштерди кылып жүрө бериңиз. Рахмат чоң, чоң рахмат, чоң рахмат. Аман болуңуздар. Чоң сүйүнүчтөбүз. Ооба, жакшылыктар болсун эми, э? Оорубаңыздар, пожар болбосун эми. Тойлор болсун, э? Баптыр, жакшы. Ооба. Мынакей. Дагы эле пожар жыттанып атат. Ооба. Ооба. Бул жер толук күйгөн болчу. Эчтеме жок. Я. Ооба, панорама сонун. Тээ жактан бери көрүнүп турат. Кудай кааласа, жакшы болду мына, буюрса.